Бирок мен силерге бир пример мисалды айтып берейин. Мен март айында Германияга барганда ошол жерде Албаниянын депутаттары болгон. Албанияда жалгыз бир аэропорт бар да. Аны немистерге берген. Анан албанецтер сүйүнгөн. Мына немистер бул качество азыр укмуш аэропорт курат деп туруп, немистерге өткөрүп берет. Немистер 1-2 жылдан кийин аны алып Кытайга сатып берет. Азыркы күндө албанецтер чалкасынан кетип, уже ишенсе кыла албайт. Себеби бүт кагаздарга кол коюп өткөрүп берген. Алар правасын, мисалы немистер Германия дегенде бардык ишенет да. Бул деген качество азыр сонун болот деп. Алар алып Кытайга берип салган. Аларда эми өкмөттө кандай бир анализ бар мен билбейт экенмин да. Балким алар чыныгы мен мисалы алысмын жаман ойдончу. Чыныгы аларда бир жакшы ой болуп, ушул бир дагы жакшы болот деген бир ойдо ушул кыймылга барып атабы, кадамга барып атабы деп мен аракет кылгым келет, жакшы ой түшүнгөндө. Бирок рисктер көп. Аны дагы өкмөт унутпаш керек да. Мен мисалы пока мынандай ичим толуп, мынандай чыныгы ишенбейинче мен аны колдобойм да. Бүгүнкү күндө.